Бишкектин чет жакасындагы Чакан кварталдагы жеке менчик жерге орнотулган эстеликтин идеясы коомдук ишмер Садык Шерниязга таандык. Чакан болгону менен бул эстеликтин кыргыз коому үчүн мааниси чоң. Анткени бул Борбор Азияда жана Саян Алтайдагы эң байыркы жазма маданияты. Енисей жазма эстеликтери бул кыргыз каганатынын каганатына чейинки, каганатынан кийинки доорлордо болжол менен 600-700 жыл кыргыз эли колдонуп келген жазуу. Бул жазууну бүт түрк элдери колдонгон. Бирок ошолордун ичинден эки эл, байыркы Огуздар менен кыргыздар муну абдан жакшы колдонушкан, активдүү колдонушкан. Эстеликти жасаган Тамила Маматованын айтымында бул жердеги жазууларда бир кишинин тарых таржымалы жазылган. Муну окумуштуулардын жардамы менен жаздык, дейт ал. Буларды так жазуу үчүн мен Нурдин Усеев деген тарыхчы байкегеске кайрылдым. Ал берген так маалыматтар менен жазылды. Үстүндөгү тамга 46 тамга экен. 46 алфавитте 46 тамга бар экен. Ошонун бет маңдайында үндүү тамгалар болсо, калган капталдарында үнсүз тамгалар жазылды. 5 ай бою жасалды да. Коомдук ишмер Садык Шерняз Чакан эстеликтин Бишкектин четинде турушу символикалуу гана мүнөздөө деди. Фонддун колунан келгени, биздин колунан келгени ушул жерди сатып алып ушул жерге жазып атабыз да. Менин оюмча мына Тишинский площадьта Москвада грузиндер 30 метрлик эстелик орноткан тамгазына армяндар алтындан куюп алган. Эмне үчүн кыргыздын тамгазы Борбор шаарда бийиктиги 30-50 метр болуш туруш керек деген ойдо. Ошол жерде болуш керек чынында эстелик. Кыргызстандын аймагынан ушундай жазуулар жана таш бетине чегерилген сүрөттөр табылган учурлар көп. Бул жазуулар Энесайдагы Рун жана Монголиядан табылган Орхон жазуулары сымал кыргыз жазуусу. Таш бетиндеги жазууларда некрологдор жазылган. Кыргыздар бул жазмасын кийинки жаңы тарыхында колдонгон жок. Ошондуктан бул жазууларды окугандар дагы сейрек. Эми болсо таш бетинде калып тарыхтагы жаңы маалыматтарды берген бул жазма маданияты эстелик катары муундан муунга сакталып калса деген мүдө болууда.